Манас аға, алғаш сұрағым сіз көрейін, сіз эфирге чейін айтып қалдыңыз. Жақын деле түштікті өз бағыңызды бұтап, ошол жерден жергілікті башқадаға бағбандарға үйретуштерін көргөзіп келгеніңізді айтып қалдыңыз. Ушулға тоқталсаңыз, негізгі эмнеге көңіл бұрыш керек? Түштікті бағбанчылықтан ала алғандай. Түндік түштік кеп емес. Бұл жерде бізде Қырғызда азыр бағбанчылық мәдениеті өте төмен деңгейде болып отыр. Ошондуктан бул тармакты бүтүндөй жаңы көз караш менен жаңыча уюштуруу милдети турат алдыбызда. Жалпы бул улуттук маселе, улуттук көйгөй. Эми мунун кандай күнгө тескерлери бар? Тилекке каршы биринчи иретте элге ошо жаңы багбанчылык, заманбап интенсивдүү багбанчылыктын маани маңызы кандай, аны уюштуруу жагы кандай, кантип тигиш керек, кантип караш керек дегендейчи. Биз былтыр 8 жерге бак тиктик. Жеке демилгечилердин заказы боюнча, биз да жеке демилге боюнча биз бул ишти системага салып баштадык. Багбанчылыктын кандай негизги токотер жерлери бар? Биринчиден жерди аябай жакшы даярдаш керек. Айдап узун туурасынан терең. Экинчиден аны коён кирбей турган кылып тосуш керек. Жерди аябай кыкташ керек, анткени сиз бак тиккенден кийин 30-35 жыл балким ал жерге айдоо агрегатын киргизе албайсыз. Ушундай проблема бар. Анан кийин канчалык жерди жакшы даярдаган болсоңуз, бактын өсүшү, өнүп кетиши, старт алышы аябай жакшы болот. Анан кийин мына биз азыр көрдүк, каралбаган бакты көрдүк. Эгерде тигилген көчөттү биринчи 3 жылда туура бытап калыптандырбасаңыз, кийин ал сизге моюн сунбайт. Бул багбанчылыктын биз тиккен бактарыбызды ошол 3 жыл бою агрономиялык тейлөө жүргүзөбүз. Ар бир бактын үстүнө барып, талаада өз колубуз менен жасап, момундай кылып быташ керек деп туруп көрсөтөбүз. 3 жыл бою. 3-үнчү жылга барганда негизинен көчөт калыптанып бүтөт. Кийин анан кааласаң да адашпайсың дегендейчи.